Мен Эркино Сизимай. Ырымдын темасы: куткаруучу. Куткаруучу даяр баардык аймакта, номер терип чалсаң, келет заматта. Аткаруучу милдетине бек туруп, өз өмүрүн тобокелге салат да. Милиционер кызматкери дайыма куткаруучу иш аракет башында, кылмышкердин изин таап, заматта каалаганын кайтып берет баарына. Өрт чыкканда капысынан бир жерде адашпастан 101 номер тергиле. Өрт өчүргүч үнүн уксаң жолуңда, бошотуп бер, тез жетсин деп ордуна. Коркунучта турган кезде өмүрүм, куткарууга тез жардамды чакырам. Колдорунан айыксам мен ошондо, башым ийип, рахматым айта алам. Ким күнөөлүү? Акча, байлык баарын ташта аркага, ден соолугуң чыңда, анан иш башта. Канчалаган адамдар бар дени соо, бирок жетпейт ден соолуктун баркына. Билбейм, азыр жашоо такыр өзгөрдү. Үй бүлөдө уруш талаш көбөйдү, канча бала кордук көрдү чынында. Бул учурда ким болду экен күнөөлүү? Жакшы окуган, ийгиликтүү балдарды ата энелер артка тартып калганбы? Андан көрө жардам берип, аларга келечекке жол көрсөткөн жаманбы? Ойлонолу, кеч болгондо өкүнбөй, ойгонолу, ажырабай, бөлүнбөй. Оор турмушту өткөрсөң да башыңдан, өйдө болгун, өзгөлөргө көрүнбөй. Кыргыз тилим, кыргыз тилим, ыйыксың сен баарынан. Кыргыз элим сүйлөп келген байыртан. Кылымдарга өчпөй дайым жашай бер, кыргыз атым түшүрбөстөн тактыдан. Тилим менен мактанамын баарына, эч ким биздей сүйлөй албайт так туура. Кыргыз деген тил тандабайт эч качан, эркин сүйлөйт өз тилинен башкада. Кыргыз тилин билбесең, уят, кыргыз. Өз тилиңди унуткандан уял, кыргыз. Башка тилди кандай жакшы көрсөң да, өз тилиңди башкага сен бурба, кыргыз.